сабак. Саламатсыңарбы, 2-нче класстын окуучулары. Силер менен кайрадан экран аркылуу жолугушуп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Азыр бизде кыргыз тили сабагы. Сабакка керектүү окуу куралдарыңарды алып, ыңгайлуу отургула. Эле сабак. Балдар, бул сүрөттөрдү карагыла. Сүрөттөргө кандай суроо берсек болот? Ойлонуп көргүлөчү. Айбек чабак урганды үйрөнүп алды. Болот мелдештен жеңип алды. Асан болсо чуркап баратып жыгылып калды. Анда кандай суроону беребиз? Оба, эмне кылды деген суроону беребиз. Демек, балдар, биз бүгүнкү сабакта эмне кылды деген суроого жооп берген сөздөр жөнүндө сүйлөшөбүз. Эмне кылды деген суроого жооп берген сөздөр. Бүгүнкү сабакта мурун болгон кыймылды билдирген сөздөргө берилүүчү суроолорду билесиңер. Сүйлөмдөн ал сөздөрдү табууга үйрөнөсүңөр жана айтып бересиңер. Балдар, бул сүрөттөрдү карагыла. Акылбек машинаны эмне кылды? Акылбек машинаны айдады. Айжан эмне кылды? Айжан чана тепти. Чайнектеги суу эмне болду? Чайнектеги суу кайнады. Балдар, бул кыймыл аракеттер кандай суроого жооп берди? Эмне кылды? Бул кыймыл аракеттер качан аткарылган? Оба, мурун аткарылган. Анда эреже чыгаралы. Эмне кылды деген суроого биз сүйлөп жаткан учурдан мурда болуп өткөн кыймыл аракетти билдирген сөздөр жооп берет. Эми бул сүрөттөрдү карагыла. Сүрөттөгү балдар эмне кылышты деп ойлойсуңар? Биринчи сүрөттөгү Айбек эмне кылды? Жыгылды. Экинчи сүрөттө Айжан менен Бакыт эмне кылышты? Оюнчугун сындырып алышты. Балдар, эмнени байкадыңар? Биринчи сүрөттө Айбектин гана, башкача айтканда бир адамдын гана кыймыл аракетин билдик. Ал эми экинчи сүрөттө эки адамдын кыймыл аракетин билдик. Ошондо биринчи сүрөткө эмне кылды деген суроого жооп берилет. Ал эми экинчи сүрөткө эмне кылышты деген суроого жооп берет. Балдар, бул кыймыл аракет качан аткарылат? Оба, бул кыймыл аракет мурун аткарылып бүттү. Демек, мурун болуп өткөн бир заттын кыймыл аракетине эмне кылды деген суроо. Ал эми эмне кылышты деген суроо эки жаандан көп заттын кыймыл аракетине берилет. Муну эсиңерден чыгарбагыла. Балдар, эми бул кызыктуу, ойлондуруучу тапшырмага көңүл бургула. Ал логогриф деп аталат. Жатып албай ордумда секиремин куласам. Башка киер кийимин ууну мага уласаң. Кана балдар, булар эмнелер? Жандырмагын тапкылачы. Оба, топ жана топу. Жакшы балдар, бул сөздөр кандай суроого жооп берет? Эмне деген суроого жооп берет? Эми бул сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзгүлө. Апам мага топу түйүп берди. Топ жарылды. Жакшы балдар, эми бул сүйлөмдөгү кыймыл аракетти билдирген сөздөрдү тапкыла. Түйүп берди, жарылды. Бул сөздөр кандай суроого жооп берет? Эмне кылды деген суроого жооп берет. Биринчи, апам мага топу түйүп берди деген сүйлөм канча сөздөн түзүлдү?
Oba, 5 sözden tüzüldü. Ал эми экинчи сүйлөм 2 сөздөн түзүлдү. Ошол сүйлөмдүн сөздөрүн муунга бөлгүлө. Топ жарылды. Эми муундун түрлөрүн эстеп, муундук талдоо жүргүзгүлө. Топ туюк муун, жа ачык муун, рыл туюк муун. Д ачык муун. Азаматсыңар балдар. Балдар, бул тапшырмага көңүл бургула. Берилген сүйлөмдөрдү эмне кылды деген суроого жооп бергендей кылып, өзгөртүп жазгыла. Башкача айтканда, кыймыл аракет качан болорун карагыла. Оба, кыймыл аракет мурда болгондой кылып, өзгөртүп жазабыз. Кар жаап жатат. Кар эмне кылып жатат? Кыймыл аракет азыркы учурда болгондугун билдирди. А эмне кылды деген суроого жооп берсе, кандай болот? Кар эмне кылды? Оба, кар жаады. Жакшы балдар. Эми экинчи сүйлөм. Чымчык жем жеп жатат. Чымчык эмне кылды? Чымчык жем жеди. Абдан жакшы. Үчүнчү сүйлөм. Трактор жер айдап жатат. Трактор эмне кылды? Трактор жер айдады. Азаматсыңар балдар. Эң сонун. Демек, эмне кылды деген суроо кыймыл аракеттин мурун болгондугун билдирген сөздөргө берилет. Эми үчүнчү сүйлөмдү дептериңерге муунга бөлүп жазгыла. Эми текшеребиз. Трактор жер айдады. Жакшы балдар. Балдар, эми бул айды кантип чыгарды деген текстке көңүл бургула. Мен окуп берейин, силер жакшылап угуп, ким жөнүндө экендигин тапкыла. Күүгүм талаш айдын жарыгында апенди кудуктан чакага суу алып жатты. Айдын кудукка түшүп калганын көрдү. Айды чыгарыш үчүн жипке илгич темирди байлап, төмөн түшүрдү. Бул чыгарма ким жөнүндө болду? Тора, апенди. Чыгарманын аягы кантип аяктайт эле? Жаныңда отурган адамдарга айтып бер. Эми балдар, бул тексттен кыймылды билдирген сөздөрдү тапкылачы. Чыгарды, алып жатты, көрдү, түшүрдү. Бул сөздөр кандай суроого жооп берет? Эмне кылды деген суроого жооп берет. Жакшы балдар, эми чыгарды деген сөзгө оңгулаш сөздөрдү түзгүлө. Чыгарат, чыгарса, чыгармак. Эми бул сөздөрдү оңго мүчөгө ажыраткыла. Чыгар ат, чыгарса, чыгармак. Бул сөздөрдүн оңгосу чыгар, мүчөсү ат, са, мак. Эми бул оңгулаш сөздөрдүн оңгосу кандай суроого жооп берди? Оба, эмне кылды деген суроого жооп берди. Анда бул сөздөр кандай оңгулаш сөздөр болот? Туура, кыймылды билдирген оңгулаш сөздөр болот. Абдан жакшы балдар. Эми кунт коюп угуп, эмне жөнүндө экендигин тапкыла. Таштан ташка секирип, көргөндү таң калтырам. Б-ны башка тиркесең, чаңкаганын кандырам. Булар эмне жөнүндө? Оба, бул улак жана булак. Эми балдар, бул сөздөр кандай суроого жооп берет? Оба, эмне? Эмне деген суроо эмнелерге берилет? Туура, заттын атын билдирген сөздөргө эмне деген суроо берилет?
Балдар, эми улак кандай кыймыл аракеттерди аткарат? Келгиле, кластер түзөлү. Улак эмне кылды? Маарады. Оттоду. Суу ичти. Секирди. Сүздү. Эң жакшы балдар. Улак бул кыймыл аракеттерди качан жасады? Биз сүйлөп жаткан учурдан мурун жасады. Эми бул балдар оттоду деген сөзгө тыбыштык талдоо жүргүзгүлөчү. Оттоду 5 тыбыш, 6 тамга, 3 үндүү тыбыш, 3 үнсүз тыбыш, 3 муун бар. Азаматсыңар балдар. Балдар, эми булак деген сөзгө синквен түзүп көрөлү. Эмне булак? Булак кандай? Тонук, түссүз. Эмне кылат? Агат, шылдырайт, жылжыйт. Сүйлөм түзөлү, анын суусу түссүз болот. Маанилеш сөз суу. Эми бул 5 сапырдан кыймылды билдирген сөздөрдү тапкыла. Агат, шырылдайт, жылжыйт. Кыймыл аракет кайсы убакта болду? Кыймыл аракет кийин болот. Эми ушул кыймыл аракет мурун болгондой кылып өзгөрт. Ал үчүн мен эмнени эстешим керек? Эмне кылды деген суроо кыймыл аракет мурун болгон сөздөргө берилет. Анда эмне кылды? Акты, шырылдады, жылжыды. Азаматсыңар балдар. Балдар, бул сүрөткө көңүл бургула. Сүрөттөгү балдар эмне кылышты? Балдар эшке чыгып кар ойношту. Ортодогу Айжан эмне кылды? Айжан кар тоголоктоду. Оң жактагы Акылай эмне кылып жатат? Акылай кар киши жасап, башына чака кийгизди. Сол жактагы Бакыт эмне кылды? Бакыт Айжанга жардам берди. Карга эмне кылды? Карга жерге түшкөн сабизди жеди. Жакшы балдар, балдар, бул кыймыл аракеттер кайсыл убакта болгон? Силер көргөндөй, кыймыл аракет мурун болгон. Мурун болгон кыймылды билдирген сөздөргө кандай суроону беребиз? Эмне кылды деген суроону беребиз? Эми балдар, сабагыбызды жыйынтыктап, өтүлгөндөр боюнча суроолорго тез ойлонуп жооп бергиле. Мурун болгон кыймыл аракетти билдирген сөздөрдү тап. Оттоду, жылжыйт, агып жатат. Туура. Оттоду. Кимдин жообу туура болсо, ал азамат. Эми балдар, мурун болгон кыймыл аракетти билдирген сөздөрдүн суроосун тап. Эмне кылат, эмне кылды, эмне кылып жатат? Туура жообу эмне кылды? Азаматсыңар балдар, кимдин жообу туура болсо, ага кол чабылар. Эми балдар, эмне кылды деген суроого жооп берген сөздү тап. Сайрап жатат, чалкасынан түштү, тоголонот. Туура жообу чалкасынан түштү. Эң жакшы балдар, силер кыйын окуучусуңар. Эми балдар, бул ийгилик баскычы. Келгиле өзүбүздү баалап көрөлү. Биринчи баскычка мен кыймыл аракетти билдирген сөздөрдү билем деген окуучу. Экинчи баскычка кыймыл аракеттин кайсы учурда болуп жаткандыгын аныктай алам деген окуучу. Үчүнчү баскычка мурун аткарылган кыймыл аракетке берилүүчү суроону билем деген окуучу чыгып ийгиликке жетишет. Баарыбыз бул ийгиликке жетиштик деген ойдомун. Бүгүн сабакта кийин боло турган кыймылды билдирген сөздөргө берилүүчү суроолорду билдиңер. Сүйлөмдөн ал сөздөрдү табууну үйрөндүңөр. Кийин боло турган кыймыл аракетти билдирген сөздөр катышкан ар кандай тапшырмаларды аткардыңар. Эле сабак. Ушуну менен бүгүнкү
кыргыз тили сабагыбыз аяктады. Силер менен бир сабак бою бирге болгондугума абдан кубанычтамын. Көңүл буруп отурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабактан көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.